Өткөндүндагы көчмөндөр оюндарына ала кийиш жасоо боюнча экинчи орунду багындырган Талас район айымдары бул күнү дагы кийиш жасоо ыкмасын көрсөтүштү. Бири кыларкан эссе, экинчиси ийгирип ала кийиш жасап беришти. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, улуттук көчмөндөр оюндарынын алкагындагы мындай кол өнөрчүлөрдүн эмгегин Талас облусундагы кенен коюшту. Анан эмесе сиздерге кезеги менен сиздерди тааныштырып өтөйүк. Айтсаңыз эже. Кайсыл айылдан келдиңиз, кайсы районунан, анан азыркы кол өнөрчүлүгүңүздүн аталышын айтсаңыз. Биз Талас районунун Көпүрө базары айылынан келдик, Ырысбек Айдыралиев айыл өкмөтүнөн келдик. Мен Моорике Кыларкан боюнча келдим. Кыларканды биздин кыргыздар илгертен абдан баалашкан, анткени кыларкансыз эч жерде көчкөндө дагы, үй турмушунда дагы эч кандай эме кыларкансыз эчтеке болгон эмес. Бул кыларкан кичинекей уук боодон баштап чоң ат байлаган, таңылчактанган, бүт баары тең ушул кыларкандын жардамы менен болгон. Кыларкан болсо жалаң аттын туу куйругунан, жалынан, топостун жүндөрүнөн жасалат. Боз ийдин бүт жип суусун ушу ийик аркылуу жасалгаларын ушу ийик аркылуу ыскыттарды ийирген, шырдактарга ыскыт ийирген боекторго салып ошол ата бабаларыбыздан келаткан эмебиз да, буюмубуз ийик илгертен ошо менен көп нерселерди кылынган. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында ала кийиш жасоо боюнча катышып келген Гүлмира жекебиз. Бул эми көп эмгекти талап кылат да негизи. Аябай көп эмгек талап кылат. Ар бир койду кыргыш керек, жүндөрүн тазалаш керек, анан аны тыттырыш керек, аны боекко салыш керек. Бул негизи аябай эмгекти жакшы талап кылат да. Жакшы болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына өзүңүздөр көргөндөй эле ууз айымдардын катарында дагы бир мырза байкебиз бар. Анан эмесе байкебизге баралы. Мына биз жогоруда айтып өткөндөй эле байкебиз уже ала кийиштин жүндөрүн баягы ирээти менен салып жаткан учуру, оюм салып жаткан учуру. Байке, канча жылдан бери ушу ала кийиш жасоого аралашып келе жатасыз? Мен кичинемден бери чоң апам да ала кийиш жасачы, апам да ала кийиш шырдак жасайт. Мен 7-8 жашымдан баштап эле ушу ала кийиш шырдак жасашканга аралашып жүрөм. Быйыл көчмөндөр оюнуна да ала кийиш жасоо боюнча конкурска катышып атабыз. Ала кийиштин жүндөрүн даярдап берип аткан эжекебиздин да оюну калык. Эме кийгизге, ала кийизге негизи жуулбай жасалат. Жуулбай эле, тытып эле, анан кийин сабап баштайбыз. Сабагандан кийин анан уже ала кийизге даяр. Эмне себептен жуулбай жасалат ошо? Анткени кирбей калат. Ала кийиз кирбей калат да, ушуну кириш керек. Бул илгерки калган эме да, ушу талпактан салганда бул жүн жакшы сабалат да. Жакшы сабалып жүн эмеге, ала кийизге жакшы түшөт. Терең ачылып келесиз, мына конкурстун алдында турган экенсиздер. Ушул конкурста жакшы бир ийгиликтерди жараттыңыздар. Рахмат сизге.